Arpaksının soluğu atacak. Бизге бир эми батаңызды берип коюңуз. Өмүрүңүз. Кыргыздарга, ушул чет өлкөдө жүргөндөргө, жалпы эле кыргыз элине бир батаңызды бериңиз. Бүгүн диаспоранын өкүлдөрү Волоколамский шаарына кетти. Дүйшөнкул Шопоков атага бата курам окуганга, бердеги Красный площадка өлгөс полкко чыгышты жарымы. Анан мен бул жака келип ушул сиздин батаңызды алып кетейин деп келип калдым. Эми Кудай тилейм, өчүн өмүрүңүздүн болсун, эңдер жерде тынчылык болсун. Агайын турганды унутпастан бала чакалар. Азыр эмне тынчылык багы, мынашып элде тынч болсо, эл жакшы жашаса бизге да жакшы болот да. Ошондон кийин мен Кудайдан алдакылыгын тилейм, сенин өмүрүң болсун, ойлогон ойлоруң баардыгы болсун. Өкүнүпсө желание твое. И крепкое здоровье всех. Всех ворушалтыны булак фемин. Омин, Алла. Ушу 93 жашка чыктыңыз, өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Ушул Россияда жер кезинде жашап аткан жалгыз ушул ардагер атабыз сизсиз эң улуу. Өмүрүңүз узун, ден соолугуңуз чың болсун. Баардык кыргыз диаспорасынын атынан, жалпы кыргыз элинин атынан ушул бүгүн сизди куттуктап келе албай, башка жакта жүргөн биздин мекендештердин атынан сизге ыраазычылык билдиребиз, сиздерге таазим кылабыз. Өмүрүңүз ар дайым узун болуп, биздин кашыбызда жадырап жайнап жакшы ушинтип жүрө бериңиз сизге. Чоң ыраазычылык.